Саламаттыкты сактоо министрлиги кышында тайгаланып жыгылбаш үчүн эмне кылуу керек экендигин айтышты. Тайгак жолдо баратып жаракат алып калбоо үчүн төмөнкү эрежелерди сактоо керек. Коопсуз жолду тандаңыз. Бут кийимге өзгөчө көңүл буруңуз. Бутуңузду бийик көтөрбөшүңүз керек. Колуңузду чөнтөгүңүзгө салып баспаңыз. Көчөгө чыкканда улгайган адамдар таяк алып жүрүшү керек. Кош бойлуу аялдар коштоочусу жок чыкпаганы оң. Жолдун унаа жүргөн тарабында өзгөчө этият болуңуз. Автобустан же троллейбустан чыкканда кармагычты кармаңыз. Муз тоңуп калган көчөлөрдө мас абалда жүрүү кооптуу. Имараттардын чатырларында муздун пайда болушуна өзгөчө көңүл буруңуз. Эгер сиз тайып жыгылып, башыңыз ооруп, көңүлүңүз айланып, муундар ооруп, шишик пайда болсо, дароо медициналык мекемеге кайрылыңыз.